Өлкөбүзгө суук мезгил келген соң жан кейиткен оорулардын саны күн санап өсүдө. Октябрдан тарта азыркы учурга чейин сасык тумоо менен 764 оорулуу кайрылган. Анын арасынан 27% чочко тумоо элдети экени тастыкталды. Тажы вирусуна кем эмес аталган тумоо элдердин кооптонуусун жаратпай койбойт. COVID-19га караганда аталган элдетти жуктуруп алуу коркунучу жогору турат. Өз учурунда дарыгерлерге кайрылбаса элдет өлүмгө кептээрин эксперттер айтууда. Сезондук вирусту чочко тумоосунан алдыңкы белгилерин айырмалап болбойт. Дене табынын жогорулашы, баш оору, көкүрөккө күч келтирген кургак жөтөл, алсыздык жана мурундун бүтүшү. Баса белгилөөчү нерсе илдет айрыкча жаш балдарга жармашат. Тумоо күч ала элегинде дарыланбаса убакыттын өтүшү менен пневмония жана бронхитке да айланып кетери доктурлар арасында кенен айтылууда. Учурда оорулуулардын 70% өспүрүмдөр. Маалыматка ылайык, тумоону алдын алган эмдөө COVID-19 вирусунан да сактайт. Белгилей кетсек, аталган илдет Кыргызстандан тышкары Россия, Казакстан, Армения, Грузия өлкөлөрүндө активдүү жайылууда. Кированын айынан жыл сайын миллиондогон ымыркай жансыз төрөлөт. Кытайлык жана америкалык окумуштуулар дүйнө жүзү боюнча жыл сайын 1 миллион ымыркай энелери дем алган абанын булганышынан улам жансыз төрөлөрүн аныкташкан. Дүйнө жүзү боюнча чарчап калган ымыркайлардын 50%нын көз жумуусуна абанын таза эместиги менен байланыштуу деп айтышкан. Баланын саламаттыгына булганган абанын зыяны түздөн-түз таасирин тийгизерин билдиришти. Ошентип жаңы төрөлгөн ымыркайдан баштап кары картаңдардын ден соолугун кескин начарлатууда. Жогорудагы иликтөөлөргө чейин абанын зыяны кала тургундарына даана сезилген. Айрыкча кыш мезгилинде асмандагы жылдыздардын ордуна кара тумандарды көрүү белгилүү бир деңгээлде кооптонууну жаратып келген. Эми такталган иликтөөлөрдүн негизинде кираба өлүмгө түрткү болору аныкталды. Жалпы статистика боюнча дүйнө жүзүндө жылына 7 миллион адам булганган абанын кесепетинен көз жумуп келүүдө.